Мындан бир жыл мурун Кыргызстандагы тамак ичүүчү жайлардан эти арам, иши адал делген узун кулактуу жаныбардын этин жеп алдык деп баардыгыбыз уудуу болуп, жакабызды кармап бир таң калып токтолдук эле. Бул окуянын айынан коңшу өлкөлөрдүн астынан сөзгө сөлтүк, кепке кемтик болуп, башыбыз сылкыйып уялганыбыз дагы чын. Албетте, бул окуянын арты жыйынтыкталып, унутта кала электе эле жакында эле Жогорку Кеңештин депутаты Жыргалбек Турускулов Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу материалдык резервдер фондусунун кампасынан 70 тоннадан ашуун курттаган ун коомчулукка жайылып кетти деген маалымат таратып, бул маалыматты бир катар фактылар менен жана ошондой эле видео тасмалар менен далилдеп жаткан учуру. Ылайым эле бул факты калыпка чыгып калса экен деген үзүлбөгөн үмүттү депутаттын ачуу чындыгы жалп этип өчүрүп коюшу дагы толук мүмкүн. Эгерде бул факты чынга чыгып кала турган болсо, анда коңшу өлкөлөрдүн астынан дагы бир жолу уят болуп эле тим болбой, ошол эле учурда экономика жаатында дагы бир катар соккуларды алып калышыбыз толук мүмкүн. Саламатсыздарбы? НТС телеканалынын түз эфиринде Ар тарап программасы, анын алып баруучусу мен Айбек Бийбосунов. Алдыдагы 40 мүнөт бою дал ушул курттаган ундун айланасында талкуу жүрөт. Бизден алыстабай бирге болуңуздар. Анда дароо эле биздин талкууга келип катыша турган коноктор менен тааныштырып баштасам. Менин оң жагымда Жогорку Кеңештин депутаты Жыргалбек Турускулов, саламатсыздарбы? Ал эми сол жагымда Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу материалдык резервдер фондусунун директору Жомартбек Жумабеков мырза. Ал эми ошол эле учурда лаборатория жаатында жооп бере турган ошол эле материалдык резервдер фондусунун лабораториясынын башчысы Роза Сариева айым. Ошол эле учурда бул фактыдан бир катар журналисттик иликтөөлөрдү жасап, азыркы учурда газеталарга бир катар материалдарды чыгарып келе жаткан журналист Айбек Шамшикеев. Саламатсыздар, урматтуу коноктор, студияга кош келипсиздер. Ошол эле учурда урматтуу телекөрүүчүлөр, сиз дагы бул талкууга кошулсаңыздар болот. Ал үчүн сиздин экраныңызда азыркы учурда түз эфирдин телефондору жана ошондой эле WhatsApp номерлерибиз дагы жазылган. Ал эми кулагыңызга күмүш сырга кылып айтып кетүүчү көрүнүш, WhatsApp номерине бир гана SMS аркылуу өзүңүздүн оюңузду билдирсеңиздер болот. Бул талкууну баштардан мурда Элизат Эркинтурдун чакан материалына назарыңыздарды бурабыз, андан кийин анан талкуубузду улантсак. Мына көрүнүп атат даана. Жаңы мүшөктү ачып ээлегенден курттар живой. Материалдык резервдер фондусунан 70 тоннага жакын курттаган ун сатыга чыгарылган деген маалымат пайда болгон соң депутат Жыралбек Турускулов өз алдынча иликтөө жүргүзгөн. Анын айтымында 10го жакын мамлекеттик мекеме аталган фонддон арзан ун сатып алган. Алардын бири Борбор калаадагы 5-чи кесиптик лицей экен. Ал жакка барганда кызматкерлер курттаган унду ээлеп жатканына күбө болгон. Ошол ундан бир табак жана андан жасалган нанды алып, эл өкүлү санитардык эпидемиологиялык борборуна анализге жөнөтөт. Жыйынтыгы талапка жооп бербейт деп чыккан. Тагыраак айтканда, адамдын ден соолугу үчүн кооптуу. Не соответствует требованиям технического регламента деп атат. Муну даже жегенге дагы, тамак ашка дагы колдонгонго болбойт деп атат. Биринчи чыккан уну дагы, экинчи уну дагы, наны дагы. Бардык анализдер бар. Картофельный палочка депчи, бул болсо биздин ички аппараттарыбызга өтө зыян экен. Өтө зыян экен. Бул деген химиялык ун деп койсок болот да. А химияны биз жегенге болбойт. Химиялык унду бизге элибизге кыянатчылык кылып туруп сатып атат дагы жейдирип атат. Депутаттын айтымында материалдык резервдер фондусунан унду социалдык мекемелерден тышкары жеке наабайканаларда сатып алышкан. Анткени баасы базардагы караганда кыйла арзан болгон. 1 килограммы 16 сомдон сатылган. Муну материалдык резервдер фондусунун директору деле жашырбайт. Анын айтымында 3 ай ичинде 60 тоннадан ашык ун сатылыптыр. Бирок сапаты талапка жооп берет дейт. Биздин таркаткан ундарыбыз эч кандай курту дагы жок. Колумда турган ушул документтерге жана мыйзамдуу органдарга, компетенттүү органдардын берген заключениясына гана, аныктамасына мен ишенем да. Бул колумда турган нерсе. А бизден чыккандан кийин ким кандай кармап, кандай шартта кармап, кандай нан чыгарып атканын мен кепилдик бере албайм аларга. Мен өзүбүздөн чыккандарга мен кепилдик бере алам, толугу менен жооп берем мен. Ал эми депутаттын маалыматына караганда, Карабалтыдан 600 тонна ун борбордогу кампага жеткирилген. Бирок сактоо шарттары эске алынбай, азык курттап кетиптир. Белгилей кетсек, жакында эле мат резервдер фондусунун директору Жомартбек Жумабековго премьер-министр сөгүш берген. Мунун себеби курттаган ун чуусуна байланыштуу экенин аткаминер бүгүн өзү моюнга алды. Выговор менен чектелбеш керек. Аны жумуштан алгандан менен да чектелбеш керек. Руководители, жетекчиси күнөөлүү болсо, мына фактыны көрүп атасыздар. Ага күнөөлүү лабораториянын жетекчиси болобу, доплотный склад, завскладдын күнөөсү болобу, кайсы киши күнөөлүү болсо муну катуу жаза көрсүн деген мен премьер-министрге мен
айтатыленді. Ушыны текшеріп тұқат, иліктеп чығып тұрып, бүнөлі кишілер жоопкерчилиги толук алыш керек. Депутат топтолгон материалдарды прокуратурага тапшырарын айтты. Андан чыгары учурда өкмөттө курттаган унду текшерүү боюнча комиссия түзүлгөн. Анын жыйынтыгы 2 күндөн кийин белгилүү болот. Жыргалык мырза, эң биринчи эле суроо сизге болот да, ушул окуяны коомчулук алып чыккан адамдардын бири сиз болуп чыктыңыз. Эми бул окуяга каяктан изине түшүп калдыңыз? Бул материалдарды кайдан алдыңыз? Окуяны чоо жайын, тоо кетер жерин бир кыскараак кылып айтып бересизби? Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу бүгүнкү коноктор, биринчиден саламатсыздар. Эми бул боюнча массалык маалымат каражаттарына чыккан мына Айбек мырза дагы өзүнүн багыт кезине чыгарып күрөшүп келатат. Бирок буга өкмөт эч бир кыймыл аракет жасаган жок. Анан ошондо мен дагы өзүм мына палатага чыкканда ар кандай маселелерди 22 сентябрда көтөрүп чыктым. Буга көзөмөлү алгыла, өкмөткө тапшырма бердим, иликтеп чыккыла деп. Бирок бир жуманын ичинде бир дагы жылыш болгон жок. Же кагаз түрүндө өкмөттөн эчтеке келген жок. Анан ошондо өзүмдүн иликтөөмдү баштап Матризеевке дагы өзүмдүн запросумду кылдым. Башка тиешелүү органдарга запрос кылдым. Өзүмдүн команда менен өзүмдүн иликтөөмдү баштадым. Ошондо мына иликтөөнүн жыйынтыгын мына видеороликтен көрүп атасыздар. Бул суроо сөз боюнча эмне деп айтылат? Силер дагы массалык маалымат каражаттарына бергенде эч кандай ун куруттап кеткен эмес, бардыгы таза деген дагы сөздөрдү айттыңыз эле да? Саламатсыңарбы? Мен айтып кетет элем, дагы деле айтам. Бул материалдык резервтер фондузу өзү стратегиялык ушу тамак аш коопсуздугун мындай камсыз кылган уюм катары бул бир эле өзүбүздүн уюмдун кызыкчылыгы эмес, бул баардык нерсеге жооп берчү уюм. Ошондуктан биз азыр мен азыр айтып атам, дагы деле айтып кетем, биздин менин колумда ушу компетенттүү атайын органдар бар, мамлекеттик көзөмөл жүргүзүп турган, ошолордун кортундусуна мен таянып айтып атам. Себеби дегенде бул жерде Жыргалбек Курушбековичтен комиссиясы сунушундан кийин бул кишинин тапшырмасы менен дагы келип алынган, ошол биздин складда турган ундан алынганда ошол эле учурда Жыргалбек мырзанын колунда дагы бир экспертизанын жыйынтыгы турат да, анда баягы бул киши мындай деп эле турат да. Мындай кылалы, бул киши жөнөткөндө биздин складда турган унду келип көрүшүп, ал жерден проба алышкан, адистер келип, лабораториянын адистери келип, өздөрү келип алышкан эки ыйгарымдуу ушундай өкүлдөр, компетенттүү лабораториялар. Андан кийин алар алып чыккандан кийин биз мен ошолордун берген аныктамасына таянып айтып атам. Анан кийин айтып атам, бул киши ооба, мен айтып атам, мен складда жок деп айтып атам. Складдан мына матрезеттин складында жок деп мага кортунду чыгарып бергенден кийин мен ошонун негизинде айтып атам. Бул атайын ыйгарымдуу мамлекеттик ушундай компетенттүү органдар берип атат. А мен билбейм да кайсы жактагы эмнени. Азыр бул киши туура айтты, азыр дагы булар барып өздөрү иликтөө жүргүзгөн, булар барып алып келип лабораторияга тапшырышкан. А лабораторияга отбор кылып атканда мына адистерден сурасаңыздар билет, өздөрүнүн эрежеси бар, эрежеси менен алынат. Ал жерде лабораториянын адамдары, адистери өздөрү алганда өздөрү ошонун баардыгын опечатывать этип алып келиптир, аны комиссионно ачып туруп жазышат. Мен мисалы үчүн макул эмесмин? Жыргалбек мырза, дагы бир жолу ушул лабораторияны сиз өткөргөн лабораториянын жыйынтыгы эмне деп чыгууда, дагы бир жолу сиздин өзүңүздөн мисалы. Бизде коомчулук азыр толук видеоролик көрсөтүлбөй калганга байланыштуу мен айтып коеюн. Бул жерден ошо биз училищаны текшерип барганда училищадан мынакей бир ай мурун келген материал резерв фондунан келген ун деп көрсөтүштү. Мына эки күн мурун келген ун деди, эки күн мурун келген унда биркасы жок чыкты. Бирка деген бул качан чыкты, каяктан чыкты, канчасында чыкты деген нерсе болуш керек. Ошо биринчи ачкан ундан ээлегенде курт чыкты, экинчи мүшөктөн ачканда дагы курт чыкты, комоктор чыкты. Эскирип кеткен ундун бөлтөк бөлтөк болуп калды, ошондой болуп чыкты. Ошо эки унду алдык, анан нанын алдык училищанын. Барып туруп мынакей министерство, биздин министерство здравоохранения караган лабораторияга санэпидстанцияга барып туруп бердик. 27 сентябрда бердим, бергенде бери жазып беришчи заключениясын. Бул жерде 28 мага берип атышат, бул жерде нанды жегенге болбойт, унду тамак ашканга таптакыр колдонгонго болбойт деп, бул эскирип кеткен ууланган ун деп атат. Анан кийин буларды текшерейин деп буларга мына жетекчиси турат бул жерде,
лабораториян. Буларга жөнөттүм текшерейин. Булардын заключениясы кандай чыккан? Мага деген факт керек. Булардын да заключениясы керек болчу. Буларга мен 28-ы, 29-унда келип беришти. Бардыгы жакшы, бардыгы татынакай деп. А бул эмне бул лабораторияныкы? А жанагы видео тасмада дагы башында ошол материалдык фонддо резервинен алынган видеобу? Кайсы жакта ээлеп атканын көрүүгө болот да, ал жерден куттагандар. Бул резерв материалдык фонд резервинин фондунда кандай чоң элек менен ээлеп аткан. Сөздөрүн уксаңар бул жарым сааттык иште деле 2 күндүк иш экенде отурушат. Анан бизди ээлегенде көрдүңөр, кичинекей табак жанагы камыр жууганда ошо ээлеп анан унду колдонобуз. Ошондо чоң жанагындай электен кечүүнкү 2 күн келген ундун үстүнөн дагы кичинекей курттар чыгып атат да. Ал эмнени айтат? Тиги чоң элек өткөрүүрген дегенди айтат. А Рузай, мындай көрүнүштөр чын боло турган болсо анда силер көрбөй калдыңарбы? Эмне болду? Силер баягы карап турушуңар керек го дейм ушундай көрүнүштөр. Эми биздин лабораториясы бар, мамлекеттик резервдин лабораториясы бар. Ал лабораториябыз эми кыскача мен айтып коюш керек, анткени депутат мырза эми тиги лаборатория мындай чыкты, бизден башкача чыкты деп аткан. Бул 2013 жылы Всемирный банктын тараптан оборудование приборлор алып келинген. Баары шведского производства. Бул эмне дейт? Анализаторлар полностью автоматизированы, механизированы, и результат выдается автоматически. То есть адамдын фактор исключается. Ошондуктан жана содержание токсичных элементов дегенде определяет этип. Содержание пестицидов. Вот токсичные элементы ошолор да айтат. И содержание мышьяка, кадмия деп ошондой анализдер бар. Анан эми бул тиги биздин жанагы материальный складтагы келген бул складка сакталбайт да. Буудай көбүнчө госрезервдики, өзүнүн предприятия ответ хранительдерин. Биздин лаборатория атайын стандарт бар да. Отбор продукции на исследование дейт. Ошондо жазылып турат. Эми мен кээде орусча айтып атам, анткени кээ бир терминдер баягы которулган эмес да кыргызча. Анан ошол стандартта жазылып турат. 2 килограммдан алыш керекпиз проба. 1 килограмм пробаны биз изилдейбиз. 1 килограмм проба мынакей биздин лабораторияда, контейнерлерде ар бир предприятие ответ хранительден алган, анализге алган буудайбы же ун көбүнчө складта да. Анткени предприятие ответ хранительде көбүнчө буудай да. Анан ошо буудайларды биз кандай изилдөө жасаганыбыз менен ошо этикеткасы менен сакталып турат. Эмки эми мисалы биз 1-кварталды алсак, ал 1-кварталдагы буудай, ун ошого менен турат. 2-квартал. Ал эмне үчүн жазылат? Анткени бул баягы спорный. Эми заказчиктерде биз баягы көз карандуу лабораториябызда. Ошондуктан эми заказчиктерде кээ бирде ушундай спорный моменттер болсо, келип лаборатория кайра изилдеши мүмкүн да. Анткени биздин эми чынында эле приборлор механизирован, автоматически производство. Бардыгы түшүнүктүү болду керек. Урматтуу коноктор, урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр бизде кыскача жарнамалык тыныгуу бар экен. Андан кийин анан кайтып келип Айбек мырзага дагы сөз берели андан кийин. Айбек мырза, сизге суроо берет элем да. Сиз дагы ушул жаатта бир катар журналисттик иликтөөлөрүңүздү жүргүзүп келесиз да, ушул ун боюнча эмнени айта аласыз жалпы эле? Жалпы эми мен Жомарт мырза жетектеген фонд менен 2012-2013 жылдарынан бери мурунку жетекчилер менен иштешип келген. Бул жактын кампасын, кухнясын, күнгөй тескерисин, коррупциясын, сол чөнтөккө кетип аткан эмелерди буга чейин да жазып келгем, азыр да жазып атам. Бул жерде аябай мыйзам бузуулар, солго кеткен акчалар көп да. Анан ун боюнча мына жалпы Жомарт мырза келгенде эле 2015 жылы Казакстандан жалпы 400 тонна высший сорт келген гуманитардык жардам катары. Ал келгенде эле дароо эле өкмөттүн токтому менен 150 тоннасы жанагы түштүктө кырсык болгон жерлерге бөлүнүп берилген. Андан кийин ошонун 208 тоннасы кара балтадан бияка тартылып келген. Ошо кийинке 40 тоннасы жакын ошол жактан сатылып, 208 тоннасы биенде Лев Толстой, Тимура Фрунзе көчөсүнө тартылып келинген да. Себеби тартылбашы керек болчу. Себеби ал биенде унун сактай турган склад эмес, талапка жооп бербейт. Жөн эле сарай ичи акталган баягы илгери союз кесинде. А негизи ошо кара балтада талаптарга ылайык турган нерсе да. Мына анан бул продуктовый складтар биздики. Мен сөзүн аягына чыгарып алайын. Бул биринчи партияда мындан кара балтадан Казакстандан келген нерседен
мындай жана мы эми курт чыккан жок. Андан кийин 2000 тоннаны Карабалтодон бул элден чогулган резервде турган буудайды булар тарттырган жомарт. 2000 тоннаны Карабалтодо өздөрүнүн ишканасы бар, өздөрүнүн тегирмен элеваторго. Андан бая процентовка болуп атып, кебек себеги чыгып атып, 1.5 тонна ун чыкты деп, анан ошол 1.5 тоннанын 400 тоннасын бул жака кайрадан сатып келгенде, ошол жактан сатылып бүтүш керек болчу, бирок бул жер центральный складка, бая эч шарты жок эмеге татып келип, ошону сатып отуруп, анан жана мекемелерге кетип атырып, анан аягында жана 70 тонна калганда, анан буга чейин жомартында бир жылдын ичинде мына 25 адамды кызматтан айдаган, кадыр ар кандай себептер менен. Анын ичинде туура эмес адамдар да болгон, мыйзам бузуп баягы иштен алынганчы. Алыныш керек. Анан жана видеодогу курталган унду ээлеп аткан ошол складда. Анан биз ошол 100% кепилдик бере аласызбы? 70 тонна курттап аткан кезде бизге кайрылышты. Биз ошондо 21 сентябрда биринчи болуп жазып чыктык гезитке. Анан 22-сінде мына депутат мырза айтып чыкты, депутаттын мүмкүнчүлүгү көп экен, эл угат экен, кээде биз коррупцияны көп нерсени айтсак деле көңүл бурбай калып атпайбы? Бактыга жараша коомчулукка бул жайылып кетти да, бул жакшы да, муну билиш керек. Анан 22-сінде ошол чыкканда булар гезитке чыгып баягы депутат айтып масалык жайылып аткан кезде булар жанагы курттаган ундун көзүн тазалап изин жашыруунун аракети кылып чыккан. Мына ошондо Молодой гвардия Лев Толстой көчөлөрүндө жумуш издеп турган бир жашалардын 2 күн катары менен 15-20 адам баланы алып келип, ар бир мүчөгүн 15-20 сомдон төлөп элетишкен булар. Элеткенден кийин анан мына 28-сінде биз экинчи бөлүгүн жаздык, 29-сунда депутат мырза дагы айтты. Анан ошол айтылып атканына карабай, анан жанагы 5-чи лицейге 97, 107 Чың Коргондо больницага, Искрадагы больницага анан акыркы 15 тоннасын Рихага сатып атышпайбы. Андан кийин ошол сатылгандан кийин мына депутат мырза мүмкүнчүлүгү менен барып видеосу менен жана көрсөттүк го, мына ошол жерден элетип атат да. Ал эми жанагы видеону ким тартты деген суроого. Видеону жана кызматтан айдаган адамдар, нааразычылык мыйзам бузуу менен айдалган адамдар, башка нааразычылык адамдар буга чейин эле гезитке чыкканга чейин эле Генеральный прокуратурага Мурдаков Финпол азыр экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы эмеспи, ошолорго кайрылып жүргөн. Алар бизге факты керек деп ушундай болгон, алар иштешип турганда арач бири мененчи иштешип мына ушу гезитке чыкты булар. Кызматтан айдалган адамдарга кызматтан айдала элек, айдалам деген адамдар мисал үчүн да, мисал айтам да. Маалымат берип турса керек, мына эртең ушундай сөз болуп атат, унду элетет экен дегенде анан тиги Жомарт Артыков деген кызматкер. Жомарт Артыков деген кызматкер. Жомарт Артыков деген кызматкер. Мына Финполдун кызматкер. Мына ошол адам жана жумушчулар менен ошо кирген телефон кирип тартып чыгып, анан ошол видеону мына Жомарт мырзага өзү көрсөткөн, мына аты уйкаш экен. Азыркы турда сиз Жомарт Бек мырза сиз айтып атасыз да, бул биздин кампадагы видеолор эмес деп дагы эле ушул багытта карманып атасыз. Буну далилдеш керек. Азыр атайын кызматкерлерге мен аттарды айтып атпайм, мисалы Жомарт деген мырза Финполдон келип тарткан деп. Бул киши айтып атат да. Эми бул айтып аткан бул далил деп мен айта албайм. Менин күмөнүм бар да. Себеби деген нерсе. Видеону көрдүңүз да, ичинен сиздин складдын ичине окшош бекен же тартылды башка жакка. Биз көрүп атабыз. Ал кайсы жерден тартылганын, кандай болгонун азыр өзү кызматкерлер, атайын кызматкерлер иштеп атат. Бул боюнча мен бүт укук коргоо органдарына кайрылгам. Талдап берүү боюнча эң эле азыр айтып кеткени Айбек мырзанын мурдагы жумуштан кеткендердин алып келип бергени деп турабыз. Сизге биринчи жолу алып келип бергенинде ошолор пакетке салып көтөрүп келди деп айтып атпайсызбы? Же андай айткан жок белеңиз? Мен факты катары мен куртту көрдүм да. Көрдүм. Алар видео алып келген жок. Мен ошол унду көрдүм. Ундагы курттар жүрдү. Мына ошолду мен видеого тартып, ошол алып келген видеого тартып гезитке чыкканга чейин социалдык баракчалар. Кабында анан ошонун печат менен алып келиндиби ушунду? Кимсизби? Мына 4 мүшөк, 5 мүшөк мага келип көрсөтүлгөн. Жомарт мырза, бул жерден так эле жооп берип коюңузчу. Жанагы видеодогу силердин кампаңар эмес, туурабы? Жок. Бир сөз менен эле. Жок, силердин кампаңар эмес экен да. Видеону жакшылап карайлы, ошол мүшөктөрдү карайлы. Материалдык резерв фонду Карабалта бирдеме деп мына этикеткасы менен турат. Ал андай жер башка жерде жок, буларга эле тиешелүү. Ушул эле фонд. Азыркы учурда мына урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу коноктор, бизде жана 5-чи гезиттик лицейге дагы таркап кеткен деп айтып атпайсызбы? Ошол жөнүндө да бизде видео материал бар эле, ошого көңүлүңүздөрдү бурабыз, андан кийин анан талкуубузду уланталы.
Нет, зачем? Черви вывозу, мы выдрюсь так. Я не могу. Курт же. Бул жаңым ишо экен да, да бизде жок болчу мындай. Ана мне ушундай, мындай жок болчу гана. Мына эже, мына курт. Мына это раз. Вот тура курт. Вот посмотрите. Мына же карасаңыз мына курт. Посмотрите. Мен вообще көргөнүм эмес. Теперь тот карасаңыз даже тирүү эже карасаңыз кыймылдап атат. Абеда мына Жыргалбек мырза, бул видеолордун баары силердин иликтөө өңөрдүн негизинде тартылган видеолорду. Ушу 5-чи кесиптик лицей боюнча эмне айтыласыздар? Мисалы, ошол эле учурда Жомарт мырза айтып атты, этикеткасы жок, ун эми каяктан барган ун болушу да мүмкүн да ошол эле учурда. Ал жерде так көрүнүп турат, материалдык резерв фонд уну деп жазылып турат. Биринчи мүшөгө ушу бир ай мурун келгенде ал жерде деген этикеткасы менен качан келген биркасы менен. Экинчи келген мүшөгө кечээ 2 күн болду келген дегенде жана унду ээлеп туруп, мүшөк салышып туруп булар өткөрүшкөн, а жерде этикеткасы да жок. Анан мына бул жерде мен Жомарт мырза айтылды, азыр мына Айбек мырза айтып атат, бул жерден калпта айтып отурат да. Жок. Мындай да. Ким калпта экен? Мен айтам да, мына Жомарт мырза айтат элем. Сизге да айтат элем. Мына мен палатадан айтып чыккандан мында баардык чуркап келишип, андан кийин пресс-конференция берсем 12'de чуркап бар, 12'de пресс-конференция берет. Андан кийин эртең менен радиого келсек, радиого чуркап келет. Мына телевидение бүгүн 10'da, 10'da. Мен бул мырзагачы, Жомарт мырзага айтат элем да, ушинтип талпактап, актанып жүргүчү, ошол жерде сатылып кеткен, азыр калып калган ундар чогултуп туруп, утилизация менен иштеш керек болчу да. Азыр келип алып, берди, убактыда өлтүрүп, эл коомчулукка да калпай да отурат да. Ошон үчүн бул мырза андан көрөк иштеш керек болчу да. Менин колумда негиздүү документтер тургандан айтып атам. Уруксат берет, уруксат берет. Мен айтып атам. Жомарт мырза деген жазыш керек. Монча ун курттап кетти. Утилизацияга бергилесе өкмөт жок. Кыргыз элин ууланган унду сата бергиле деп айтпак беле. Антпейт да турабы? Анда бул киши жоопкерчиликте качан дейт анда. Качан мен анда жоопкерчиликтен уруксат бергиле дейт. Уруксат чыкпай жатса мен эмне деп айтам? Мен өкмөткө жазсам дагы бир нерсенин негизинде жазышым керек. Мен дагы колумда турган документтерди. Алгандар деле берген. Чындыгындачы баардыгы көрүнүп турат Бакаев. Анан кийин ушул жерден келип алып да калып айтып атат да. Эми билбейм, азыр мен өкмөттүн чечимин эмки жумада күтөм. Эгерде чечими дагы мени канааттандырбаса анда мен Матризевке комиссия түзүп алып туруп, баарын касып чыгабыз. Ошондо мына Айбек мырза да айтып аткан жана анда коррупциянын элементи болобу, самыны болобу, суу майы болобу, баарына киребиз. Биздин мүмкүнчүлүгүбүз бар. Мыйзам жол берет. Барып туруп, өзү иликтеп чыгып туруп, калган башка былыктарын баары алып чыгам мен анда. Мен айтат элем да, азыр жерден мен да бир суроо кыстыра кетейин. Бул жерден эми буга чейин Жыргалбек мында депутат мырза дагы айтып атат, кимдин ээлегенин дагы билебиз, кайсы жерден ээлегенин да билебиз. Ал сөздөрдү бул журналист мырза дагы айтып атат. Балким эми кимден ката кетпейт, ката кетсе балким моюнга алып койсоңуз эле туурабы? Жок, мен сизге айтат элем азырчы. Эгерде биздин унду алган ушул айтып атат мамлекеттик башка ишканаларга кеткен деп, ошол ишканалардын бирөөсүнөн дагы арыздоо түшкөн жок. Бирөөсүнөн да арыздоо түшкөн жок. Бирөөсүнөн дагы эч кандай далилдер болбогондон мен эмне деп айтам? Арыздоо эмне кыласыз? Айтып атпайбы? Матризевден алдык, 2 күн болду. Анан кийин курт экенин билбептирбиз деп атат да. Ооба, ал келишим баарын көрдүк ал. Жанагы ундарчы, мисалы үчүн ошол биринчи сортту мына Ош базары, башка базарга барасаңыз 28-30 сомго чейин. А жана силер Жомарт мырза чуркап барып ушундай ун бузулуп баштаганда монополияны каршы агенттикке барып казак менен сүйлөшүп 16 сомго түшүргөн да. Анан келишим бар, ошо рихага башкаларга барсаңар ошо келишимде анан жарым басын албетте алат да. Мага радиого барганда эртең менен Курманбек деген киши чалып телефону берди. Ош базардан
Мына чырылдап атат ошо мырзачы Курманбек деген. Ош базарда куруптаган ундар сатып атат. Мен көрсөтүп берем деп. Мына бул киши менен уже байланышып мен иште ошо атабыз. Ал материалдык резервтер фондусунун уникенин да далилдеш керек. Жана 5-чи лицейге бир 2 күн мурун алып келген дейт, 2 күндө уун куруптап кеткенге мүмкүн бе негизи? Ал мурун эле куруптаган. Элеген. Бул жагы айтып атпайбы? Бизден таза эле кетти анан 5-чи лицейдин өзүнөн куруптап кетти болду. Эми анын 2 күндө келгени да такташ керек 2 күн эмес ал жерде. Келишимдер бар ал жактан бардык түшүнүп турат. Келишимдер булар көрсөтүп аткан келишим ал тиги майдагы келишим. Майдагы келишим. Ал жерде баасы башка көрүнүп турат. Ал келишимди да биз текшеребиз анда. Унгач он эмнеден куруптаган? Мына мурунку жетекчи, мына Шералы Абдуллаевтар мурун иштегенин көргөм мен мурунку жетекчилердинчи. Жанагы талапка жооп бербеген сарайга окшогон эле скалат. Алда кара балтаныкындай талаптуу скалат эмес. Ошону деген 3 ай сайын дезинфекциялап, химиялык каражат менен тазалап, жана ундардын ортосун ачык чыйып, которуп чыйып туруш керек. Андай иш 1 жылга чейин эчтеге жасалган эмес. Ал жерде жетим көпөлөгү, чычкануу баары бар да. Баары бар да. Анан ал унга деген унга бир эле курт түшсө сизгечи. Унга бир эле курт түшсө сизге сүрөйүнчү. Мына мен сизге ошол убакта көргөнсүз. Кайсы убактыда сиз анализ кылгансыз десек, сиз мага запроско жооп берген жоксуз. Жок, мен алган жокмун. Мен запрос чийден мынакей. Анда мына жетекчиңиз кат койду запросумду. Запрос мен сизге запрос кылдым. Кайсы айда, кайсы күнү сиз деген лабораторияны өткөрүп турасыз деп. Сизге радио менен катышканда сиз болсо мына ай сайын кылып турасыз десем жооп бере албай, жооп бере албай анан кийин. А негизи канчадай бир текшерүүдөн өтүп турат негизи? Биздин эми мындай лабораторияны биз эми баягы план отбора деген бар да. Бизде ошо план отбор боюнча барып ошо тиги текшеребиз да. Бизде өзүбүз жалгыз барбайбыз. Ошо отдел менен барып, отделдер көрөт да. Мынакей журналист мырза айтып атпайбы, складтары чириген деп. Складтар бул госматрезервдин складтары, совет доорунда салынган складтар. Узундугу 54 метр, туурасы 24 метр. Бийиктиги мынакей силердин студиядан да бийик. Бүт тиги тамдын боорунун баары акталган. Акталган анан эми сизди менен бизге телефондук байланыш бар экен, ошол киши менен сүйлөшүп, андан кийин талкуубузду улантсак. Алло, угуп атабыз, саламатсызбы? Эми урматтуу Уроза айым, азыр эми бул киши бир минут айтканда, бул айтып атканда мен угуп турдум да. Бизге байланышкан теле көрүүчү бар экен, суроо берет экен. Суроосуна конок сөзгө конок берели, андан кийин анан талкуубузду улантасыз. Сизге сөз берилет. Алло, саламатсызбы, угуп атабыз сизди. Алло. Саламатсызбы, сурооңузду бере берсеңиз болот. Алло, кимби? Угуп атабыз сизди, сурооңузду бере берсеңиз болот. Мен түшүнүктүү болду көрдүк, урматтуу эле көрчү. Баары суроо түшүнүктүү болду көрүнөт, э? Бул боюнча мен мыйзамсыз ал кишини бошоткон эмесмин. Ал киши өзүнүн эгерде мыйзамсыз бошотум десе, анда сотко кайрылса болот. Сот органдарына бул иликтөөнүн негизинде ал киши күнөөсү табылгандан кийин ошо разглашение болгон. Ошон анан дагы бир суроо бергендей болду да. Бул окуя куруптаган унду көптөн бери эле билген, элдин баары эле билген. Баягы коомчулукка чыкканда аз эле убакыт болду деген сыяктуу сөз кыйыпты да, уккам. Эми ошол жанагы өкмөт премьер министрдин кеңешчиси болуп иштеп жүргөн Черномерстин аялы деп атпайбы, профсоюздун төрайымын мыйзамсыз кызматтан алган ошол айым куруптаган унду мына скалаттыкы деп көтөрүп жүрөт деп атпайбы. Ал бир катар телевиденияга чыккан, ошо бизге чыккандан кийин да ошону айтып атат. Көңүл бурган эмес. Мына сизге суроо бир узатайын дедим эле да. Жанагы кара балтадан алып келген ун эң биринчи катачылык жетекчилик эткен, эң биринчи катачылык. Сизде азыр центральный складта шарт бар унду сактоо сактаганга? Азыр мынакей санэпидстанция жок, кыскача эле айтып койсоңуз, шарт барбы? Ооба, жооп берип койсоңуз болот. Тиги мындай убактылуу да, убактылуу канча күнгө, канча айга сактаганга болот? Эми мынакей унду негизи тиги госрезервде 6 ай сакталат. А буреки азыркы складта бул жанагы тиги журналист айтып атпайбы, ошол тиги кара балтадан алып келген ун деп. Бул
эми бун реализацияга берди да. Ошондуктан эми температурасы канчага сактай турган мүмкүнчүлүк бар центральный склад. Ошону айтып коюңузчу, тегеренип айланып байлычы. Бир эле айтып коюңуз да, бир ай, эки ай деп. Канча бар мүмкүнчүлүк? Качан келди он кара балтан складтан? Качан келди? Айтыңыз. Эми ал тиги келгенин мен чынында билбейм. Кара балтадан келгенине 4 ай болгон. А мүмкүнчүлүк 2 айга сактанган мүмкүнчүлүк бар. 1-2 ай мүмкүнчүлүк бар деп атасыз. Канчага мүмкүнчүлүк бар? 2 ай дедиңиз беле? Лабораториянын жетекчиси 2 ай дейт, сиз 6 ай дейсиз. Жок, сиз жок, бул жерден тагыраак айталчы. Розайым, канчага мүмкүнчүлүк бар азыр? Канчага чейин мүмкүнчүлүк бар? Канчага мүмкүнчүлүк бар? Шарты жок. Шарты жок. Тирлик. Жок, шарт. Дагы бир жолу жооп берип коюшу, бир эле сөз менен канчага сактанган мүмкүнчүлүк бар? Бар. Шартты айтып атпаймынбы? Складтын шарты мына узундугу 54 метр. Жок, канчага сактанган мүмкүнчүлүк бар? Мынакей 6 айга чейин сакталат буудай. Ой, ундар. Буудай болсо 3 жыл сакталат. А ун болсо 6 ай сакталат. Эми ал жерде мынакей баягы ошо тиги 1-2 ай деген сөз чыккан. Эми көпкө сактай албайбыз. Буудай көпкө сакталат, ун чирип кетет, курттап кетет деген кесиптештер айткан, аристер айткан уккан эмес. Мына 2016-жылы апрелде келген жанагы 450 тонна тонбай. Бияка келген да? Сиздин айтканыңыз менен макул эмесми? Себеби дегенде мен келип токтотком ушу ун чыгарганды. Мен келгенче ун чыгарышып аткан, мен унду токтортуп туруп базардагы ундун баасын иликтеги эле анализдеш керек базарды деп, базарды анализдетип мен токтотуп турганмын. Сизге жалган анализдесеңиз базарда 28-30 сом болот атса, анда сиз чуркап барып 16-15 сомго чүрүп атпайсызбы? Сиз кечиресиз. Ортодон акча жазадыңар банда. Бухгалтерияга киргизсиңер 15 сомдон кирештеп туруп, оюңуз ортодо канча сом жеп атасыз мисалы? Биз эч убакта өз алдыбызча бир чечимге келе албайбыз. Биз бүт баарын өкмөттүн уруксаты менен жазалат иштердин баардыгы. Сизге маалымат бергендер да ушундай чала адиздер болгон. Өздөрүнүн иштерин чала адис болобу, тың адис болобу, мен могу жерденчи 100% 200% факт алып чыксам да, сиз жетекчи катар эч качан мекемеңиздеги кемчиликти эч качан айтпайсыз. Мына катуу тийсе кечирип коюңуз. Мен айтайын. Сизге кечеэле айттымбы? Сиз келиңиз келип, жок, мен катуу тийсе кечирип коюңуз, жүрөгүңүзгө албайсыз. Кыргызда мындай сөз бар. Жок, сиз аны уру өлгөнчө жеп, тойгончо жеп, өлгөнчө каргынат деген сөз бар да. Эч качан ошо жерде. Эч качан мойнуңузга албайсыз да. Анан мына сизге бир суроо бар да, алып баруучу мындай. Мына экөөбүз кесиптешпиз, журналистпиз. Мына ар тарап деп айтылып аткандан кийин эми тең салмактуу болуш керек да. Мына депутат мырза өзүнчө тарап, мен өзүнчө тарап. Мында экөөбүз бир эмес. Бул эки тарап болуп атат, бир тарап да. Анан могу 46 эже, эжебиз айтып атпайбы 46 жылдан бери иштедик депчи. 46 жылдан бери иштесе биринчиден болуп айтып чыгыш керек болчу. Анан бул жетекчинин сөзүнө эч качан каршы чыкпайт. Любой жерде бул жазылбаган мыйзам. Кошомат кылабы, башка кылабы, мени кызматтан айдабасын депчи. Ошон үчүн бул кандай жыйынтык чыгарып берет, лаборатория ошондо чыгарып берет. Ошол үчүн сиз эме кылсаңыз болмок да, мен ар тарапка айтып атам да жана. Фитосанитардан ал чарбадан лаборатория башканы да чакырсаңыз. Айбек мырза, бул жактан мындай суроо болот да, бул жактан Жомарт мырза дагы айтып атат да, буга чейин биз дагы өткөрүп атканбыз ар кандай текшерүүлөрдөн деп айтып атпайбы? Силердин дагы колуңарда экспертизанын жыйынтыгы турат, туурабы? Мен ошого таянып айтып атам, мен баардыгын складтан чыккан жок деп турам. Башка жактардан кандай условияда карантин, кандай пайдаланып, кандай шартта болгондорун мен билбейм да. Мен аяка жооп бере албайм. Анан кийин алган материалдарды канча айда бүт текшерилип турат негизи мында? Ай сайын өзүбүздүн лаборатория карап турат. Сиз менин запросумду алдыңызбы? Сиздин запросуңузду адистер бүт баарын жооп беришти. Мына алган жокмун деп атат. Эми ал жерде чоң адисиңиз алган жокмун? Ал жерде мага берген жок. Ай сайын текшердиңерби деп мен колго алалайын деген. Ал жерде арткы чыксоосу менен жазабы эмне кылат өзү билсин, бирок мага келиш керек болчу. Бул кишилер менин запросума сиз барсаңыз лабораторияда да турат, барыңыз керек. Сиз жооп берген жок. Мен жооп бердим. Жооп берген жок. Мен жооп бердим официалдуу. Кечиресиз урматтуу мырза. Мен мага мындай ушул лабораторияга запрос деп мен ошо тиги түшүндүм да. Бирок биздин отдел менден информация алды да. Жок, отдел башка жакта жүрөсүзбү? Мен башка жактамын. Башка лаборатория башка жакта. Фонддун астында иштейсиңер силер. Мен ошо бул тиги госматриздин адистери менден сурады да информация. Канча жолу кайсы протокол деп. Мен ошо тиги адистерге ун боюнча 11 протокол бар экен. Ошо 11 протоколдун ксерокопиясын чыгарып, ошо тиги специалисттерге жана сизге берген справкадан мен көрдүм. Сиз азыр айтышыңыз боюнча мен фонд матрезервке бербей, мен фонд матрезервтин астындагы лабораторияга запрос беришим керек экен да. Мен түшүнбөй калдым, мен түшүнбөй калдым жана сиздин помощнигиңиз биздин лабораторияга келгенде ошо справкадан мен көрдүм да. Менин 10 протоколум баары копиясы ошо тиркелип турат. Анан мен урматтуу журналист
сізге ұшы сұру берейін деді мен барын сізден келген документтерді іздеп оқып отырам. Розайым, бұл жерден ай сайын тексерілген экспертизан жиынтықтары қолыңыздарда бардығы дайын тұрады тұрауы? Мен ксерокопиясын шығарып... Ал жерде ешқандай зияны жоқ, оның бардығы жайында деп тұрады? Да, ксерокопиясын шығарып, өзіз аяғында заключение береусті. Беріп, ошо ксерокопиясын, ошол справкаға тіркелді. Мен азыр түшінбе қалып тұрмын да, мен ойладым бұл мұрза депутат маға беріптір лабораторияға деп. Бізден аппаратқа бергенде мен отделден айтышты да, ұшына информация беріңіз. Ксерокопия протоколдорды тіркеп қойыңыз деп. Аның барын тіркеп, емі ұшыз, сіздің жаңағы... Консультантыңыз кетек өтеріп жүрді да. Идрисова, ой... Индира. Индира. Елген жоқ маған. Индираның... Қолына өзі біздің лабораториядан тұрып, ошы жашыл папкада тұрып, мен аға... Ал бойынша, бір елі жанағы неме ойынша лабораторияңызды беріпсіз, мен ай сайын, қанша, қайсы айда, қайсы күнді сіз жазағаныз лабораторияма керек болшы, анан кейін мен чығаша кирешелерді сұрақ. Тұра, ошону, жана сізден помощнигім деп айтты, Индира деген қысқа, ошын өз қолына бердік та, Индира деген қысқа. Ең біз аяғына ұшы бүтіріп қойын, әмкені депутат мұрыз айт отпа бербе қойды деп. Мен ксерокопия, ар бір протоколдың ксерокопиясын өзім шығарып, анан Атажұрт деген жашыл папканың ішінде біздің сводный справка тұрып тұр. Ошы справканы айтымды, біздің протоколды бар бі десем, бар деп. Ошы помощнигіне, фамилиясына Азилова или Адилова білмейм. Ошы, әмкені ақтар бұра жазағанымды. Ошондай болыш керек болшы, мен айтайын дегенім, жанағын ұлап кетейін. Емі ұрматтық... Қоңшылыққа, тең салмақтылыққа алып шықсақ... Азыр, бүлкіл көрек, жомарт мұз азыр. Айбек мұз азыр, бұна қонтың алдындағы лабораторияның жиынтығына ешенесіңер бе, саламат сақтау министерінің алдындағы жиынтыққа ешенесіңер бе, айынчар ба? Кімі сен ешенесіңерсе, әлбетте мұл бейтараптықтың алып шығатты. Бұл жетекшін көрсетмесі менен деп, элементар нерсе орын байшы. Аны көрген жоқпызда, сіз ошол ұндан алып бардыңыз бі, башқадан алып бардыңыз бі? Аны лабораторияны... Андан не сізге ошолда еме, мұна соным деп алып бар отады, шығар бер отады, артияққа осы, зиянды деп шығар бар отады. Жомарт мұза. Менен өздері лабораторияның адистері келіп, өздері алышты, ережесі менен, тартиві менен. Бұл кішілер өздері алып барып тапшырдықты отады. Жомарт мұза. Ертең баяғы жалпыле журналистика қолымшылығын чоғылты, ошалы өчірді депутат Мұржанда барын чоғылтып, ошол қампаңызды ашып көрсеткенгі дайарыс бұл мұна бұл жерде бардығы жайында деп көрсеткенгі. Ертең әлі жада қасымына, ертең әртең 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 ә Мен дайырмын. Мен дайырмын. Мен бұл жердегі ұйғарымды... Бұл жерде сіздің лабораторияның, сіздің астыңыздағы лабораторияның жиынтығы болып қойын. Мен сізге айтып айтам, астымдағы емес. Бұл саламатты сақтау министерлігін ашып қалып кетесіз. Ошол қарама қарсы келгенде жиынтық мұна Жырғалбек Мұрзаның қолында тұрады. Мен айтып айтқаным. Бұл менің склатымдағы жоқ деп беріп айтам. Ет башыменен жауап беремін дегенге мен разымын да. Жауап берсін. Жауап берем. Мендечі 16 августа 2016 жылы Бұл Жомарт Мұрзаның іші ойынша өкметтің рабочий группа түзіліп тұр. Ошерден дағы башқа қыңыр іштерін текшеріп, жаңағы қадыры ойдай дағы башқа іштерін текшеріп тұрып, жиынтығында комиссия мұндай жиынтыққа келі одады. Мені берді, орысы жазылып қалыптыр, расқатыр етті одады. Расқатыр етті, ответсіз, председателі фонда Жұмабекова дейді, по итогам рабочий группы дейді. Ошондайлы рабочий группа айтқан мұның ішіне жауапкершілігін қараш керек деп. Өкімет әмінегедір, чечкер емес. Мұна азыр мен кеше өгінді аға айттым өзім пресс-конференция тұтына. Мұна үш еле талап қойым деп че. Премьер-министр, ұрматы премьер-министерге айтам мен. Тағы айтам, дықат иліктеп шығып тұрып, жауапкершілігін тиешелі жетексіз баш болып, бардық кішілердің жауапкершілікке тартылыш керек. Азыр сатылып кеткен протоколменен ғұндардың қалдықтарын ап келіп тұрып, утилизация қылыш керек. Күнігі ал елдерісті дағы ұлантышпасы керек. Үшіншісі бұл матрезерті полностью реформа қылыш керек. Мұна Россияның азыр складтарын көргілі. Біздің қоғыпсыздық тамаға сақталған жерді кеветесін көріп отауыз. Азыр кеше күн бірі радиодан шалып айтып отады. Бұға жардан бергілі депутаттар өкмөтті. Бұл өкмөт емес пе? Өкмөтті бұл іштесім келді ошы жақы.
складның болсын, жайын оңдосын, сақталушы жайын оңдосын, барын жазаш керек, иштеш керек. Бар жайында да отыр. Жайында емес. Жайында емес. Сізде мүмкіншілік өз. Біз қайсы партияның квотасы менен келгенсіз? Мен партия. Хотя партияның мүшесі емес, білем, бірақ біреу түртті де. Кіршаңыз бұл жерде саясатты араластырбайлы болды. Сіздің кіршаңыз бар ба? Менің қандай кіршам бар? Маған не керек бар мен? Мен бір жерде есікте жүремін. Айық мырза. Мен құрматтан кетіп қаламын деп қорықпаймын. Тәжірибем менен келген. Айбек мырза, сіз де журналистсіз. Эми кичине анчамынча эфирде этика болуш керек да. Эми мен журналист деп эле бул Айбек мырза жанатан бери ушунчалык далил кылып атат. Жок, фактылар менен сүйлөп атам деппи. Бул киши госматризевдин ушул складында эртеден кечке чейин ошол жакта жүрүп, ошол жакта иштеп жүргөндөй болуп атат да. Эми баарыбыз деле жаман, жаман складда жаман деп. Эми бул киши ушунчалык өзүнүн журналистикасын, этикасын сактабай ошол госматризевдин территориясында жүргөндө мен таң калам да. Менин да башым экөө эмес, эртең жооп берем, менин да мыйзам бар. Эми сиздин крышаңыз ким? Журналистиканы тиги журналистика расследование башы. Айтыңызчы, сиздин крышаңыз ким? Журналист мен көп мындай эмнелер сталкивать эткем. Анан мына кыргыз дегенчи, алканда сөз сүйлөсөк да, талкуунун алканда сөз сүйлөлү. Сизге сөз. Мен айтат элем да, доома түшпөсө биздин складтан мындай компетенттүү органдар берип атат, саламаттык сактоо министрлиги, айыл чарба министрлигинин астындагы көз карандысыздар берип аткандай, мен эмне деп айтайын? Ооба, мен эгерде бир гана өзүмдүн астындагы лабораториянын аныктамасына эми таяна турган болсом, анда жаңылыштык болот эле. Мына бул жерде көз карандысыздар берип атат. Складтагы ун таза деп. Эми алып кеткенден кийин алар кандай условияда хранит этип, кандай пайдаланганына мен жооп бербейм. Эч кандай доомат түшкөн жок бүгүнгө чейин. Ошондой кылып. Депутат мырза. Жок, ошол эле учурда депутаттын колунда дагы карама каршы лабораториянын адамдары өздөрү келип, өздөрү кыска бизди убакытта проба алышты да, үлгүлөрдү өздөрү алышты. А бул кишилер айтат, биз алып барып бердик, анан тапшырдык деп. Анан кайсы ундан алып барганын да караш керек. Азыр мына тийиштүү органдар издеп атат. Урматтуу коноктор, баардыгыңыздарга мындай. Эки сүйлөм. Жок, жок, Айбек мырза, биздин убактыбыз аягына келип жетти. Эми бул талкуу, бул тема жөнүндө талкуу уюштура турган болсок, анда чубактын мурундай эле чоба турган болуп калды. Алдыда дагы баардыгыңыздарга мүмкүнчүлүк беребиз. Азыркы учурда бизге берилген убакыт аягына келип жетти. Келип бергениңиздер үчүн баардыгыңыздарга рахмат. Эми тиешелүү органдар бул окуянын аягына чейин адилеттүү түрдө чыгат деп ишене туралы. Аман туруңуздар.